Жолдоо жүктөгөн міндеттер талкууланды. Онда халык калаулары тургундар арасында түшүндүрүү жумуштарын жүргүзүп, жолдоого колдоо көрсөтүү керек. Осы орайда бүгүн Аманат партиясынын Тараз калалык маслихат депутаттары арнайы жыйын өткөрдү. Онда халыктын турмушун тиктеп, әлеуетин арттырууга багытталган жолдоодун эки жоспарын айтып, депутаттарга биршама міндет жүктөлдү. Фракция отурушунда эл президентинин халыкка жолдоонунда айтылган бирнеше жоба жоспарлары айтылды. Мисалы, аул аманаты, карсыз коом, жер аманаты жобасы аясындагы аткарылуу тийиш жумуштарды назарга алынды. Сондай-ак кәсипкерлерди колдоо максатында салыкты азайтуу, жер телимдеринин сурантысына карай жедел берүү жөнүндө міндет талкууланды. Осы фракциянын отурушунда отурган барыбыз Аманат партиясынын депутаттары болгонун кийин биз биринчи кезекте бул партиянын атынан аткарылып аткан ийгилик иштер жолдогуда көрсөтүлгөн багыттарга обязательно міндетті түрде біз оған тоқталуымыз керек, міндетті түрде біз оны атап өтуіміз керек. Жолдогуда мемлекет әлеуметтин арттырууга негизделген ауқымдуу жобаларды таныстырып, онда негизги маселелерге тиянакты тоқталып, негизги президентибиз олардын түйткүлдү шешүү жолдорун атап көрсөттү. Бул элибиздин даму багытын айткан президент халыктын әлеуметтик ахвалын арттыруу бул энди коюлуп аткан үлкөн тапшырма.